Отурдук, өзгө өнөрпоздору сонун, дагы жаңы чейин жолугуп отурган болдук. Баарыңар тынч болгула, мага уруксат бердиңер, жакшысыздар. Алла таалам эч нерсе кем кылбасын, а. Амин, айткансыз. Алтынай эже, мен жаңы ыр жаздым. Уксаңыз? Тойлоп бийлей турган. Бул ырчы. Сонун болуп турбу? Сонун уктум мен интернеттен. Ырың сонун, бирок ыр башка нерселер, жандан сыткан нерселер да. Сен бактылуу болуп, мына жүрөгүң ээсин таап, тойлордо тойлойлучу деп ушул ырларды коюп алып, багың ачылсын, а. Турмушка чык, турмушка Турмушка чык. Сен айтканыңда. Турмушка чык, бизди сүйдүрүп, э. Мен го турмушка чыгам, Кудай буюрса, сиз жолду бошотсоңуз, сизди биринчи узатпайлыбы? Кудай буюрса. Эми жалгыздык бир Алла таалама жарашат дейт. Мына пешенеге бирөөнү жазса, почему нет? Суга каласа. Жакшы да. Алтынай эженин тоюнда тойлойбуз. Кудай буюрса. Срочно 10 000 доллар керек болуп калды эле. Эгерде берип турсаңыз, мен сизге кайтарып берет элем 1-2 күндүн ичинде. Алло, алло, алло! Азыр. Алло! Эмне, иштебейт, эмне, угуп? Жок, сен эмес, ал айтат. Эй, 10 000 доллар берип туруң дегенде эле катып каласыңар, болду үчөөңөр тең. Сен чайыңды. А биз өзү катып эле туруп калабыз. Ооба. Мынтип. Деп интернетте катса. Андай кара, а деп оозунда а деген. Неме болуш керек да? Не болуп атат деп туруп анан кийин. Мурат аканын. А, мына жылуу го прям. Ысык экен, а? Бул бизде эзме курут. Бул ысык берилет. Баягы кыргыздарга мурун коноктор келгенде, баягы мындай конокторго ысык берип, конокторго, кандай десем, Сый көрсөткөн, сый э? көрсөтүп, курут беришчү экен да. Бул бизде ысык берилет, эзме курутубуз. Неме? Бул бизде жарма, ачытылбаган жарма, ашказанга аябай жакшы, даамы дагы аябай жакшы. Бул бизде имбирь лимон суусу. Бул дагы ооруп, азыр баягы сасык тумоолор көп болуп атпайбы, ошого ичсеңиздер аябай жакшы, ичип көрүңүздөр, даамы Рахмат. Чоң рахмат. Диктор. Урматтуу ушул видеону көрүп жаткан жалпы кыргызстандыктар, жалпы кыргыз эли, биздин мекенибизге келген коноктор, мына биз керемет «Чыгдан» деген реста Биздин шерине Манасты Манас кылган, китепке киргизген инсанды сен кайсы бетиң менен чыгарып атасың, э? Айтып коеюн, алып кой дедим. Неме, бере музыка коюп коет. Мынакей, мынакей, сонун. Менин эң сүйүктүү сүмөлөгүм. Ана. Гүлназга алып келиптир. Ана, келиңиздер. Накта сүмөлөк. Ооба. Кара. Керемет го, керемет. Да, бир пиала коесуң. Мынакей, мынакей, сонун. Биз жөн жүрбөйт экен дагы, баскан жери реклама экен. Накта сүмөлөктү бул менчиктештирип эле алган. Сеники эмеспи случайно, э? Меники да. Уже Гүлназдан өттү накта. Келиңиздер. Узак калат. Чыгып кетип атсам, кире бериште коробкага туруп туруп эле, ии деп ала келдим да. Байып. Нактасы. Айрыкча кышта сонун кетет да, сонун. Кетти де ошо. Абаз, кел, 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 кел. Кандай экен? Чыгдан ресто чайканасынын ээлери, абдан кубанычтабыз. Тамактар абдан сонун экен. Бизге атайын келип, бизге көңүл бургандарга Алла ыраазы болсун. Алла таалам эч нерседен кем кылбасын. Эл журт келген, нукура кыргыздын гүл азыктарын бердиңер, абдан наамдуу экен. Биз ар дайым өзгөнөн ушул жерге келип туралы деп чечтик. Тапкандарга жакшылыкка буйрусун. Ата энелерибиздин үйүнө баргандай болуп, абдан сүйүнүп атабыз, жылуу. Тапкандарга жакшылыкка буйрусун. Кандай тилек кылсаңыздар, тилегиңиздерге жетиңиздер, филиал филиал болуп, набаттай болуп көбөйүңүздөр. Оомин, айтканыңыз келсин. Азыр келесем, зерно немеси чыгып атпайбы, биз сизге баралы.